Фазаил Куранда, Мишкатул Масабихте, башка көптөгөн сүрөлөр, китептерде Ясин сүрөсүнүн өзгөчө фазилеттери келет. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассаламдан бир риваятта Ясин сүрөсүнү бул Курандын жүрөгү деп айтылган. Ясин бул Курандын жүрөгү. Курандын жүрөгү дегенде уламалар айтат. Курани Каримде Аллах субханала таала үч мазмунду бекем баяндайт. Өзгөчө акыретти. Ушул үч мазмун, өзгөчө акырет көбүрөөк баяндалган. Ошон үчүн Ясин сүрөсүнү Курандын жүрөгү деп айтылат. Себеби адам баласы жүрөгү жакшы болсо, ал жашоо болот анда. Жүрөгү ооруса, жүрөктөн кетсе, ал өлөт. Ошондой эле ыймандын, Курандын жүрөгү Ясин болгонунун максаты ошол акыретти эстеп, акыреттен коркуп жашаса, ушул Курандын негизги жүрөгү болгон Ясиндин берекети болот. Ошон үчүн Куранды, Ясинди Курандын жүрөгү деп аталган дейт. Экинчи бир сүрө, экинчи бир максаты, муфассириндер айтат, Ясинди сүрөсүнү Курандын жүрөгү дегенин себеби Курани Каримде Аллах субханала таала, Курани Каримде уламалар төрт немеге бөлгөн, бөлүккө: тибал, андан кийин миин, масани, муфассалат. Курани Каримди аяттарын ушинтип адатка карап бөлгөндө төрт түргө бөлүнөт. Тибал деген узун сүрөлөр, 100дөн, 200дөн ашык сүрөлөрдү адатыны тибал деп айтылат. Жети сүрөнү тибал деп айтылат. Андан кийин миин деген бар. 100дөн ашык аяттардын саны 100дөн ашык болсо, аны миин деп айтылат. Андан кийин масани дегени бар. Ал 100гө жетпеген сүрөлөр, аяттын сандары 100гө жетпегенди масани дейт. Андан кийин кыскаларыны муфассалат деп айтылат. Ошон үчүн Курани Каримдеги Ясиндин калбул Куран деген бир себеби бул Курандын ортосу, себеби масаниге кирет. Тибал, миин, андан кийин масани, анан муфассалат. Ошон үчүн масаниге кирет, себеби жалпысы 83 аяттан турат. Бул Ясин сүрөсү 83 аяттан турат. Ошон үчүн муну уламалар, муфассириндер Курандын жүрөгү деп айтышкан.